Алло. Салам алейкум. Ой, кандайсың? Жакшынакай да, өзүң кандайсың? Сен кандай? Кудайга шүгүр. Иштеп атасыңбы? Үйдө эле жатам. Үйдө элесиң, ооба? Ооба. Эмне жаңылык? Жатабыз, жаңылык деле жок. Тиги Жумалиев байкеңдин чумоосун чыгарып атат го. Ким? Интернетке кирбейсиң. Энең менен чыгармактан чыгарбайбы, мага похуй да, блядь, эмне. Энең менен. Тууганым деп жүрсүң беле? Мен эмне тууганым болгон, эмне, мен казаныма аш салып берип атыптыр бал. Кандайча тууганың эле? Менин фамилиям Ырзабеков го. Ырзабек, ал Жумалиев Кубанычбек Мырзабекович. Ырзабек менен Мырзабек бир тууган да. Мырзабектин бир тууган, Ырзабектин бир тууганынын баласы да. И немен Мырзабек, Ырзабектин. Менин фамилиям Ырзабеков да. Сен атаң менен тегиши бир тууганбы деп түшүнгөн жок. Ошондой да, мен атамдын чоң атасынын бир тууганынын баласы ал. Менден дагы өстүп кетет ал 2-3 ата. Эмнеге Мырзабекович анан тиги Мырзабек? Ал просто Мырзабектин баласы, ал үй бүлөдө 8-чи бала да алчы, 56-жылкы. Мен атам эң улуу бала да. Мен атамдын чоң атасы менен бир тууганынын баласы. Мен атамдын чоң атасынын бир тууганынын баласы ал. Баягы тиги байлыктарды чумоосу чыгарып атат го негизи жанагы прокурор. Чыгарат да, анан кийин, конечно, чактап жеш керек да. Жок дегенде бирөөнү мага жаздырып берип койсо, мындай болмок эмес, туурабы? Ооба да. Да. Мен муну менен тиричилигиңди кыла берип, деп туруп татаңдын бир объектисин берип койсо деле болот да мага. Көтүн түйрөп атат го, короче. Түйрөйт да, анан аяп койбогон, жегендин чычмагы бар дейт мына. Туугандарына деле жардам берген эмес турбайбы, значит, э? Белени береби жардамды, каякта? Өзүнүн бир тууган агасынын баласы ар жерде жашап жүрүп, көчөдө ичип жүрүп өлбөдүбү беле? Ой. Ошол деле кээп кепчип жүрдү го, блядь, мага мына мен атам өлгөндөн кийин ушул экен да, мага эч нерсе кылып берген жок мынакей деп. Бир тууган агасынын баласы, бля, ичип жүрүп өлбөдүбү беле? Мен кой эми, мен мындайраак эле турайын эми, менчи мындай да. Ооба. Өзүнүн бир тууганынын балдары Россия, Москвалап жүрүшөт азыр, блядь. Ебать. Болбосо ошолорду нормальный кылып койбойбу эми. Мен го, мен эми, мен мындайраак экенмин. Алар жакын болуп атпайбы? Короче, бля, чумоосу чыгарып атат, эртең мен да көрдүм да интернетте. Сен айтып жүрбөдүңбү тиги братан болот анан тиякта жанагы эме тетиктеги немелерчи, тетиктеги теплица, ооба. Теплицалар аныкы да, э? Ооба да, бүт Мага баары оңой эмес. деп жүрбөдүң беле? Аны бирөө алыш болгон, анан кийин мен качан эле өткөзүп салгам мага, ага 3-4 жыл болуп кетти мен анан. Сен иштетип атам деп атпадыңбы бир жолу? Ооба, бир жолу ошо түрктөр менен иштешкенбиз, анан кийин ал жердин дагы, блядь, немеси, светинин акчасы, немелери, бля, карызы дохуя болуп кетиптир да, блядь. Карыз эле бир канча, 1 миллиондон ашып кетиптир ал жердин налогу эле, блядь. Ошону төлөбөптүр, блядь, ошону жөн эле төлөп койсо болот эле да. Короче, полный, блядь, көтүнө киргизет окшойт беле. Ооба, киргизет да, эмне, аяп койбогон, Кыргызстандын, блядь, Бишкектин жарымын, блядь, басып алса. Мындай катышпайсыңарбы тууганчылар? Эми мындай эми жакшылык, жамандыкта го мындай бар, отурасың, анан эми а так мындай тыгыз байланыш деле жок. Эгерде ал нормальный болуп байланыш болуп неметсе, мен мына фундаментти куюп алып тиктеп отурам, бля. Кирпич заводу болсо бар, бля. Ошо бир жолу айткам, бля, кирпичти бекер бербесеңиз дагы, бля, арзаныраак кылып бериңиз, жок дегенде баасынан кичине бир 2-3 сом. Десем, анан кийин сүйлөшөбүз го, анан минтебиз го деп коюп, ошон бойдон жок дайына. Биз туугандарына жардам бербейт турбайбы, э? Эми Розанын кайнелери бар, өзүнүн бөлөлөрү бар, ошолорду бүт баарын, бля, кайын журтун пиздец кылып койгон да берки. Бля. Анын башында да чукумуш болуп келип атат эле да анычы. Башында да чукумуш болуп келип атат эле, анан ынчыкпай калса, жанагы ынчык дым болуп кетсе, жанагы Жолдошбек бар го, туңгуч. Ошол айтат, эчеке, Байкең асылып, иш козголуп келип атып, жок болуп кетти го дейт. Анан кийин билбейм эле, но Розасы Асылбекке же Сооронбайга ырдап берип койсоңондур да деп койсом, аткырып күлөт. Ошо кайсы сайтта жүрөт? Интернеттин баарында жүрөт, энең ачсаң, любой эмен көрөсүң. Маалымат kgде, Инстаграмда бар бекен? Ютубка эле кирсең, Ютубта эле жүрөт. Жанагы эме, Мелис Чипакеев деген бир чумосун чыгарып атат, экс прокурор. Кубанычбек Жумалиев деп жазса чыгат да? Чыгат эле. Азыр кирип карайынчы, азыр менин интернетим. Кубанычбек деп эле, Куке десең. Кукеш деп жазайынбы? Куке десең эле чыгып калат, Кубанычбектин баары чыгат. Ошол тиги братан деп жүрбөдүң беле, эмне болуп атат деп атпайбы мени. Сага дагы бирдемесин оформить этип берип коюп, баягы болгон жокпу эсекем деп. Жок, эми мага оформить этип берсе го, мен го мындайраак нерсесин оформить эттирип алмакмын да, анан жүрө бермекмин да кымыйып. Эмне кыла алат эле менин атымда болсо? Иди нахуй деп коет элем да келсе. Далдырап да сүйлөй албайт турбайбы жакшы. Ооба да, билет ал каякта. Эми ага окшогондорчу, тынчтык, мен карасаң чукуйм десечи, чукуйм десе, ага окшогондор толтура да азырчы. Туурабы? Чересчур эле окшойт что то, бирөө актанып атат го Кубанычбекти кармап эле. Жок, ага окшогондор толтура да. Мисалы, Матраимовдор деле 700 миллион долларды сыртка алып чыгып кетишти, мисалы, туурабы? Ошого эч нерсе кыла алган жок, туурабы? Таможенныйды болушунча эле талкалады. Баягы сени тааныйм деп, байкем деп жүргөнүңө эле чалып атам. Ошондой. Давай, үйдө элесиң. Толтура да, азыр карайынчы Ютубка кирип. Давай. Бул университет Роза Аманова, Кубанычбек Жумалиев байке университетти ачканда индустар турушат буякта. Анча кичи университет ошол кишиники да. Ичинде да канча миллион доллардын медицинский техника оборудованиясы бар. Клиникасы.